Кыргызстанда тоо туризми жакшы өнүгө баштады, бирок туристтерди коштоп жүрүүчү тиешелүү гид адистери жетишсиз. Мына ошондуктан Ысык Көлдүн жыргалаң тоолорунда Кыргызстандагы тоо туризми менен алектенген гид жол көрсөтүүчүлөр үчүн окуулар болуп өттү. Профессионал адистердин таалимин 75.5 күн бою үйрөнүштү. Мында туристтерди алып жүрүүдө алардын коопсуздугу, техникалык коопсуздук жана кыдыра турган аймакты турист келгенге чейин таанып билүү боюнча окуулар өткөрүлдү. Окуулардын жүрүшүндө тоого ылайыкталган атайын альпинисттердин жабдыктары менен иштөө каралган. Себеби тоодо жүргөндө ар кандай учурлар, кырсыкка кабылган жагдайлар кездешиши мүмкүн. Андыктан гидтер баарына даяр болуп, тоо жабдыктары менен иштегенди билиши керек. Себеби алар адам өмүрү үчүн жоопкерчиликти дагы өз моюндарына алып келишкен. Профессиональный гидов у них профессионалдуу тоо гидтеринде 3 приоритеттүү максаты жана билими болушу керек. Алар эң биринчи туристтердин коопсуздугу, экинчи техникалык коопсуздукту сактаганды билүү жана туристтердин эң жакшы эс алуусу. Үчүнчү болсо кайсыл жерге барууну алдыга пландаса, ошол жерге кырсыксыз жетип баруу болуп эсептелет. Турист келген өлкө боюнча жакшы пикирде калыш үчүн гидтер башкоорунду ээлейт. Андыктан баары ошолорго көз каранды. Адамдарды алардын ден соолугуна залака келтирбей, кармап чыгып, мындай кандайдыр бир жиптер менен байлап, коопсуздугун сактоо боюнча иштерди үйрөндүк. Трамвай алып калган учурларда биз кандай кылып перевозка алып, кандай кылып туристтерди ылдый жака алып түшүү боюнча окууларды үйрөндүк.